Жергиликтүү бийлик органдарында иштегендер, айыл өкмөттөн, акимчиликтен, губернаторлордо иштеген кызматкерлер, ошол жетекчилери, ар бириңиздер кылган кызматка жооп беришиңиздер керек. Мурдагыдай жөндөн жөн эле кызматты ээлеп отуруп, бир жыл, 2 жыл олтуруп, дагы жылып кетемин же ошо отурган жерде мен өзүнүн жеке кызыкчылыгын чечемин деген максаттардан алыс болушуңар керек. Кызматка келдиңби, бир күн иштейсиңби, 10 күн иштейсиңби, 2 жыл, 3 жыл иштейсиңби, колдон келишинче берилгендик менен мамлекеттик кызмат кылып калыш керек. Убакытты кетирбеш керек. Убакыт мына тез өтүп атат. Мына биздин келгенибизге дагы, жаңы бийликтин, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич келгенине дагы, баш болгон командасынын келгенине 3,5 жыл убакыт болду. Туура, көптөгөн жумуштар аткарылды, стабилдүүлүк маселелери чечилди, коргонуу маселелери чечилди. Бирок мамлекетти өнүгүү маселесине өтүшүбүз керек. Мындан ары жер жерлердеги баардык элге керектүү, жөнөкөй, карапайым эл журттун маселелерин чечүүгө өтүшүбүз керек. Губернатор баш болгон, мына мен азыр эле бир нерсени айтып коеюн. Могул жерде жакшы асфальттапсыңар, ал эми ушул жерге келген жолду карабайсыңар, кандай болуп турду акыбалы? Эмне үчүн асфальттанбаган, губернатор? Быйыл жасабайсыңар. Буквально 2 неделяда ушул жер асфальт болбосо, мен өзүм келип текшерем, уктуңузбу? 2 аптанын ичинде, 15 күндүн ичинде ушул жерге кирген, мына шаарды аралап аткан жол толук боюна асфальт болуш керек. Ушул жерде канча элдер жашап атат. Мына ичиңерди асфальт кылып алдыңар, жолуңарды асфальт кылып алдыңар, а эмне үчүн элдикин жасап бербешибиз керек? Мына ушундай нерселерди көрсөтүп, силердин көзүңөргө сайып олтурбастан, өзүңөр жасагыла. Аким жасаш керек ушуну, ушул губернатор жасаш керек, облустук жетекчилер жасаш керек ушуну. Жер жерлерде ошол жергиликтүү бийлик органдарынын туура эмес же болбосо жакшы иштебеген негизинде элдин көп нааразычылыктары пайда болуп атат. Муну биз туура түшүнүшүбүз керек. Жогорку бийлик органдары, президентибиз баш болуп, күнү түнү иштегени менен, ылдыйкы слойдогу, ушул орто жана ылдыйкы деңгээлдеги чиновниктер иштебей атасыңар. Эгерде иштебесеңер, жоопкерчилигиңер каралат. Иштебесеңер, орунду бошоткула. Элге кызмат кылам деп чуркап иштейм деген адамдар келип иштеш керек. Жөндөн жөн орунду кармап олтуруу болбойт. Укук коргоо органдарынын жер жерлердеги башкармачылыгы, мына ушул эле Жалал Абад облусунун жаңы начальник УВД келдиңиз, туурабы? Сиз, полковник Асанов, Жалал Абад облусунун прокурору, Жалал Абад облусунун ГКНБнын башчысы, так, баардыгыңыздар жумуштарды катуураак жүргүзүп, жеке проблеманы чечкенди токтоткула. Жеке проблема чечилбесин, элдин проблемасын карагыла. Эл нааразы болсо, ушул төртөөң жооп бересиң: губернатор, прокурор, начальник УВД и начальник ГКНБ. Облустун эли нааразы болсо, төртөөң жооп бересиң. Кайсыл жерде элде кайсыл бир проблема чыкса, жетип барышыңар керек, чечишиңер керек. Сөзсүз түрдө жогору жактан карап туруп, биз указание берип отурбашыбыз керек. Урматтуу жетекчилер, туруңуздар ордуңуздарга. Урматтуу жетекчилер, мына ушул маселени катуураак өзүңөргө алгылагын. Урматтуу эл журт, айрыкча биздин ветерандарыбыз, маалыматтарды бизге берип туруңуздар. Кайсыл жерде эмне жасалбай атат, туура эмес жасалып атат, ошол жергиликтүү бийликтин жетекчилери туура эмес мамиле кылып атат, бизге айтып туруңуздар. Биз аткарууга милдеттүүбүз. Президентибиз дагы алдыбызга ушундай тапшырманы коюп атат. Ай, жер жерлерге барып, элдин алдына сулуу көз болуп көрүнө бербестен, элдин проблемасын чечкиле деген тапшырманы коюп атат. Элдин проблемасын чече албайбы, ким болсо дагы жумуштан кетсин деп атат. Элдин проблемасын чечкен адамдарды алып келели деген ушундай бир тапшырмаларды президентибиз коюп атат. Бирок ошол сөз бойдон калбаш керек, бул ишке айланыш керек. Аны ишке айланыш үчүн ушул жердеги жетекчилер, силер ошону өзүңөр катуураак иштеп чечишиңер керек.